Ырчы Айпери кубик кызы кайсыл жерине пластикалык операция жасатканы белгилүү болду. Ырчы Айпери кубик кызынын буга чейин бетине пластикалык операция жасатканы айтылып келген. Ырчы айымда бул сөздөрдү четке какпай, ооба, бет бөлүгүмө пластикалык операция жасаткам, бирок кайсыл жериме экенин айта албайм деп келген эле. Кечээ Айпери өзүнүн интернет баракчасына 10 жыл мурдагы жана бүгүнкү күндөрдөгү сүрөтүн жүктөп, биринчи сүрөт 2008-жылы аккуу болуп учуп бараткан Айпери. Экинчи сүрөт 10 жылдан кийинки Айпери деп баяндама жазды. Сүрөт чыгаары менен ырчынын катталуучулары, окурмандары жана хейтерлери мурдун пластикалык операция жасаткан го, мурдуңду кимге жасаттың, пластикалык операция экени көрүнүп турат деген өңдүү пикирлерди жамгырдай жаадырышты. Чындыгында эле сүрөттөрдү салыштырып көргөндө эки сүрөттөн Айперинин мурдундагы өзгөчөлүктү байкоого болот. Булак Pressa.kg. Бек Борбиев секелек деп жаш кыздардын жүрөгүнөн баттабат. Бек Борбиев менен Садыбакасова секелек аттуу жаңыр жаздырып клип чыгарды. Бул тууралуу ырчылар интернет баракчаларына чыгарып, көрөрмандарды YouTube каналынан көрсөңүздөр болот деп жазышты. Секелек деп жаш кыздар менен ырдап калыптыр. Бек Борбиев эми бир нерсенин ичинен чыкпаса экен деп ырчыга кабатыр болгон көрөрмандар ырдын пикир калтыруу бөлүмүнө өз ойлорун жазып калтырышты. Ал эми клип тууралуу айрымдары жакшы десе, кээ бири артында чыгыш бийин бийлеген жарым жылаңач кызды сындап чыгышты. Эске салсак, Бек Борбиев менен Садыбакасова мындан башка да дуэттерди аткарып жүрүшөт. Булак Pressa.kg.